бүгүнкү күндө эң кооптуу маселелер болуп жолдогу аварийность, анан смертность болуп атат. Бу да мен сизге сунуш катары киргизет элем, урматтуу Сапар Жумакадырович. Кечиктирилгис чаралар деп бир өзүңүз токтом чыгарып, мына азыр Кыргызстан толуу жер болгондон кийин Төө Ашу, Чычкан, Өтмөк, Долоон деген толуу жерлер бар. Ошол жерлерге биздин водительдер баягы жайкы, кышкы эмес жайкы шиналар менен каттайт да. Ошолорго бир тыюу сала турган бир постановление чыгарсаңыз, мына аварийность кичине азаят беле дейм да өзүңүз. Анан кийин кээ бир биздин маршруттун таксилерде арткы сидениясын алып туруп ал жерге тапчан кылышып алганда, ошол тапчандарды да бир сыйра каратып, мына берде министр внутренних дел отурат, ошолорго жана гаилерге катуу задание берип туруп ошону bir kontroldösöңүз, бул дагы бир авария болуп тигинде мындай боло турган болсо, берде азыр күнүнө эле 5-6 кишиден кайтыш болот атат, жана тапчаны бар маршруткаларда дагы көп болот да. Анан мен сизге бир сунуш катары дагы Таза коом деген проекттин негизинде, Казан шаарында, Татарстанда 2014-жылдын ноябрынан баштап Народный инспектор деген проект иштейт. Бул Народный инспектор деген проект, бул биздин эми Кыргызстанда граждандык позиция, граждандардын позициясы абдан жакшы эмеспи? Ошол граждандар уюлдук телефону менен ошо ПДД пускандарды телефонго тартып алып туруп, азыркы түзүлгөн ГАИ деп коёюн, чечки сөз менен айтканда, ошо ГАИнин бир немесине дежуркасына жөнөтөт да. Ошол жөнөтүлгөн видео съемкалар административдик ишти козгогонго 10 секунд. Эгер ошондой боло турган болсо, биздин граждандар өтө активдүү да. Ошондо штрафтык санкциядан дагы биздин мына бюджетке бир топ акчалар кошулмагыла дейм да. Анан ошону бир өзүңүз ошо мен мына Народный инспектор деген программасы бар экен менде, эгер мен сизге жөнөтөйүн болбосо, жардамчыларыңыз кайсаңыз ошону интернеттен деле таап алып караса, мына бюджетке бир топ кошумчалар кирмелер да. Урматтуу Зарылбек Кылычбекович айткан ошо сиздин сунуштарыңызга рахмат. Эки сунушту мына азыр поручение катары кетти деп айтсаңыз болот. Мына азыр ички иштер министри да бул жерде отурат. Мына мен азыр бул кишиге тапшырма берип атам, азыр өзү жазып атат. Анан сиз жанагы Народный боюнча дагы жакшы сунуш бердиңиз. Биз ал боюнча ойлонуп атканбыз. Мен сизге кыскача айтып берсем, акылдуу шаар курулгандан кийин Кудай буйруса, жанагы командный центр бар да, ошол командный центрге бүт информациянын баары келет. Кайсы жерде кайсыл правонарушениялар болуп атат. Анан биз ошондой мобильный приложение жасайлы деп атабыз. Мисалы камера көрбөгөн жерлерди, мисалы бир машина обочинага туура эмес коюлуп калды, тротуарга кирип кетти, камера жок ал жерде. Анда биздин жаран шаарлардын тургундары сүрөткө тартып, кнопкага басып койсо эле, ошол маалымат командный центрге кетет. Жанагы шаардын камералардан кандай кетип атат, так ошондой командный центрге кетип, штрафка кетет сразу автоматически. Анан биз ойлонуп атабыз, эми ар кандай практика бар экен да, возможно, ошондой адамдарга, возможно, может андайга деле барбайбыз. Ошол штрафтан там 1% же 0,5% мобильный кошелегуна кетет депчи, жана вознаграждение деп. Возможно. Аны аз ойлонуп атабыз. Биздин адистер изилдеп чыгат, аны сиз менен да кеңешебиз. Рахмат.